бүгүнкү процесс, мурдакы процесстер дей эле мыйзамдардын одоно бузуулар менен башталды. Бул жерден УПКны айтпай коелу, конституциянын нормалары аябай одоно бузулуп атат. Биринчиден баягы конституцияда норма көрсөтүп турат, бардык адамдарга мыйзамдын арасында тең укугу бар деген. Ошондой укугу на судебную защиту деген, анда ар бир адамдыкы тең укукту. Бүгүнкү 1 май райондук соту бул адвокаттардын укуктарын чектеп атат. Эмнеде? Айтат. Башка жумушуңарды таштагыла дагы ушул Текебаевдин гана процессине келгиле деп атат. Эртең менен 9:30 болбой калды. Саат 2:00 эчки менен кеңешпели коюп коюп атат. Анан адвокаттар айтып атат. Мына Хасанов, например, 6 айдан бери буту ириңдеп түрмөдө жатат менин жактоочум, жакталуучум. Ошонун процессине барганга мага уруксат бергиле десе, жок, барбайсыңар. Каяктагы мыйзам? Же биз үчүн, сот үчүн, прокурор үчүн ушул Текебаевдин гана соту болуш керек экен да, а башка карапайым адамдар алар жата бериш керек экен. 2 айдын ичинде Текебаевдин гана иши каралып өтүш керек экен. А башка буту ирип ушул ириңдеп сот түрмөдө жаткан кишинин соту каралбаш керек экен, башка күнгө улана бериш керек экен. Ушул жагдайды талашып, тартышып бир чындыкка келелди деп атканда дагы бир кызык иши пайда болду да. Соттун колунда 8 том уголовный иш бар экен да. Адвокаттардын колунда 7 том. Анан 8-том менен анда бизди деле таанышканга мүмкүнчүлүк бербейсиңер десе сот эмне дейт? И прокурор эмне дейт? Ал андай бул анча мынча деле кереги жок кагаздар, маанилүү эмес. Небир теркечти айтып атат чындыгында. Кандайча маанилүү эмес? УПКда эмне? 1-том маанилүү, 8-том маанилүү эмес, аны менен таанышпай койгула деген жагдай барбы деп. Анан 5 минут мөөнөт алып туруп өзүнүн кабинетине барып туруп анан баягы ума заключение кылып келип атат да. Биз ойлойбуз, чындыгында телефон менен бирөө менен сүйлөшүп атат, кеңешип атат. Кандай кылайын? Чындыгында тупик болуп калды. 8-томду эмне кылайын? Берейинби же бербейинби деп. Анан айтат, 1 саат уруксат берем, таанышып чыкпа дейт. 2 подсудимый, 5 адвокат. Кантип таанышат? Физически убактысы болобу? Ар бир ал тааныштан деген мынтип көз караш менен эле бат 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 өтүп кеткен эмес да. Анын маанисин билиш керек, түшүнүш керек. Бул жерде адамдын тагдыры чечилип атат.